Биз калмак менен кыргыз согушуп кетип, ошол эле согушуп жүрөт экенбиз, до сих пор согушат экенбиз калмак менен кыргыз деген. Ортоңордо эмне бар, эмнеге согушасыңар десем, Манасты Коңурбай өлтүргөн дейт. Ай, разве бир эпос үчүн согушкан болобу? Ал Манас деген тарыхта болгон эмес, болгон эмес. Тарыхчылардан любойунан сурагыла, болгон эмес, болгон эмес. Ай, лөлүдөн эмнеңер айырмаңар бар лөлүдөн? Ай, могу Манас айтканды токтоткулачы, кийин айтасыңар, кийин. Мен вообще токтот дебейм, но бул тарых эмес, тарых эмес, бул Куран эмес, эчтеке эмес, бул эчтеке эмес, бул жомок болгону, жомок. Бул кыргызга деген мындай эмени айтса, мындай эмени айтса, чындыкты айтса, чычалап, Өзбекстанга көчүп кет, анан Манаска тийбей, анан буга тийбей деп отура бер эле, ошентип отура бер эле. А Манас деген күч бербейт, дем бербейт бул деген. Эч жерде тааныбайт Манасты, койгулачы. Ушу таң калдым. Болсо болгондур, ал өлгөн давно, анын арбагы да колдобойт, эчтекеси колдобойт. Салам, достор! Мына 4 күн болуп калды. Биздин экс прокурор Сыймык Жапыкеев кухнясынан туруп эле Чолпонбай болуп, бүт мына жегич, кан соргуч мите курт, кыргыздын мите курттарын жүзүн ачып берди. Эң чоң семирип калган, эң чоң байлыкка ээ болгон Кубанычбек Жумалиевди эсептеп берип койду. 2,5 миллиард долларды жеп алганын мына бетине коюп берди. Эми биз ушул жалгыз, жападан жалгыз бир экс болсо дагы прокурор ушинтип айтып атса, биз ошону колдогондун ордуна кайра аны чукуп, каякта жалданма журналисттерге, ошол эле көпөстөрдүн маалымат булактарына, фейктерине ишенип, эми Сыймыкты кайра тепкилеп баштадык. Сыймык эмне болсо дагы, кандай болсо дагы, кандай түрүндө айтса дагы, ал анык фактты айтып атат, бетибизге коюп берип атат. Мына анык факт турат. Аны тепкилегендин ордуна биз ошол Жумалиевке иш козготушубуз керек эле. 50дөй ири ишкананы жашырып отурат. Анысы аз келгенсип, Роза Аманова, мына аялы, кайра тиги эме Сыймыкка асылып, кайра ошону каралап атат. Кечээ мына Жетинчи каналдан чалды, Роза Аманова келет имиш, сен дагы келип бер деп. Мен айтат элем, Роза Аманова келген учурда дагы мен ал аял менен мындай жеке таймашка чыккан каалоом жок. Эмне дегенде, мен чыксам, эркек менен чыгам, күйөөсү менен чыгам. Кубанычбек Жумалиев менен эр өлдүгө чыгып, факттар менен коюп берем. Эмне дегенде, мен 2016-жылы үч гостиницасына суу, канализация өткөрүп бергем. Мен билем, бул кишини жакшы тааныйм, кандай бул сараң киши экенин мен билем. Кессең кан чыкпайт да мынданчы, кессең кан чыкпайт. Ошо болбогон акча үчүн тырышат. Өзү 2,5 миллиард болуп, 10 000 сом бергенден качат. Мен бул кишини аябай жакшы билем. Мен жеке мүнөзүн айтпайм, бул просто ушунча лабораторный крыса болуп иштеп баштап, премьер министр, госсекретарь, эбегейсиз чоң кызматтарда иштеп, анан кийин азыр эмне кылып атат? Ушу көрүп атасыңар, Кыргызстанды туңгуюкка алып келгендердин ушул бирөө, бирден бир участник, соучастник, Акаевдин соучастниги ушулар. Мына Кыргызстан эмне үчүн сазга батып калды, эмне үчүн эл ушундай болуп деградация болуп калдык, эмне үчүн эл кедей болуп калды, эмне үчүн эң жакыр мамлекеттердин катарына кирип калдык, ким күнөөлүү дегенде, эл күнөөлүү эмес. Баары эле эл күнөөлүү, эл күнөөлүү. Эл өзүнүн оокатын кылып, өзүнүн арбасын түртүп жүрөт. Бул түздөн түз ошол Жумалиев, ушулар күнөөлүү. Мына, достор, мен айтып атат журналист, келсең сүйлөп бер. Мен мына кухня, спальнядан эле айтам, кухнядан айтпайм, мен спальныйдан эле айтып коем. Чыксам, мен Жумалиев менен чыгам, факт менен коюп берем, 2,5 миллиардты мына төлөсүн деп айтам, эр өлдүгө чыгып айтам. Эмне үчүн? Мен өзүмдүн балдарым, мен Кытайга карызды төлөбөйм, төлөгүм да келбейт, и эч кимге төлөгүлө деп да айта албайм. Бирден бир ушулар төлөш керек. Достор, мына жалданма жугундуккор каралаган ушундай бир фейктер, ушундай бир активисттер, каякта бир журналисттер. Ошолорго ишенбейличи, достор. Жапа тырмак, жапа тырмак, баарыбыз бир точканы согойлу. Кайсы точка экен? Конкретно акчалуу, конкретно күнөөлүү, конкретно парламентте отурган, Бир Бол партиясынан келген Кубанычбек Жумалиев. Ошону жоопко тарттыралы, ошол 2,5 миллиард төлөсүн. Президентке айталы, акчаны тетиги башка жактардан сурабай, өзүбүздө мына жерде басып жүрөт. Азырчы границалар жабык, эч жака кача албайт. Тартып туруп отургузуп койсун, баарын кусат, баарын кусат. Буларга деген жан ширин, булар деген те коркот, аркы дүйнөгө баргандан да коркот буларчы. Билет тиякта да спрос булардан жесткий болорун. Ошон үчүн буларга азыр эл жардам берели, мына президентке кайрылалы, президентке жардам берели. Мына факт деп атат, мына факттарды мен да чыгарып атам, силер да чыгаргыла. Мен өзүм жеке эле бир жети сегиздей объект недвижимостин билем, жеке барып ошол жерге айта алам. Мына жигиттер айтып атат, группа түзүлдү, ошо карантинден кийин чогулуп ушул пресс конференция кылабызбы, сотко беребизби, бирдеме кылалы дейт. Кубанычбек Жумалиев төлөсүн деп атат, элдин мүлкүн кайра элге берсин деп атат, приватизация кылган 90-жылкы мүлктөрдү баары элге өтсүн деп атат. Мен көргөзүп берем, жети сегиз объектти көргөзөм дагы, айтабыз ошол жерге барып: мынол арам акчага алынган, элдин акчасына тонолуп, ушуларга вложение кылган недвижимостьтарды полный мамлекетке, бюджетке өткөрүп, биздин мамлекет Кытайдын карызын бир эле киши мүлкү менен, ошо уурдалган мүлкү менен Кытайдын карызын жаап коет. Ошон үчүн, достор, бир болбогон нерселерге алаксыбайлы. Анан айтып атат, тиги башкаларды эмне айтпайт, анан Райымдерге эмнеге эметпейт, анан тиги жактан акча алып алыптыр, бияктан акча алып алыптыр. Эй, силер аны карабай тургулачы, силер башты айландырбагылачы. Конкретно по очереди эң күнөөлүү, эң чоң эбегейсиз капиталы бар киши ким экен? Жумалиев. Ошону баарыбыз жапа тырмак талап кылалы, камалсын, камалсын. Бул эмне дегенде, мени эле эмес, силерди деле эмес, бүтүндөй келерки урпак, мына 6 миллиондун дагы 6 миллионун кошкондо 12 миллион адамды тоноп кетти. Келерки мына балдар менен эсептегенде 12 миллион адамдын ырыскысын жеп кеткен адамдар ушул. Ошон үчүн ошону азыр кустуралы, достор.